Саламатсыздарбы? Бүгүн убакыт темасын улантабыз. Лексикалык минимум. Райондук бөлүмдөр, эл аралык, жаран, сунуштарды карайм, ишкана, катышам, жылдырылды, канчада башталат, канчада аяктайт, түшкү тыныгуу, калкты тейлөө борбору, бейтапкана, 1ден 2ге чейин. Убакытты туура айталы. Саат 10дон 10 мүнөт өттү. Саат 12ден 23 мүнөт өттү. Саат 5ке 20 мүнөт калды. 7:30 болду. Саат 9дан 17 мүнөт өттү. Жумуш саат канчада башталат? Жумуш саат 8де башталат. Жумуш саат 8:30да башталат. Жумуш саат 9да башталат. Жумуш саат канчада аяктайт? Жумуш саат 5:30да аяктайт. Жумуш саат 6да аяктайт. Жумуш саат 7де аяктайт. Диалог. Кутман күн! Мекеменин иштөө убактысын айтып коюңузчу. Кутман күн! Мекеме саат 9:00дон 20:00гө чейин иштейт. Түшкү тыныгуу саат канчада? 1ден 2ге чейин. Ирина Алексеевна, бүгүнкү кеңешме эртеңкиге жылдырылды. Саат канчага? Саат 10го. Саламатсызбы! Бул 15-бейтапканабы? Саламатчылык, ооба. Гүлшат Аваскановна бүгүн канчага чейин иштейт? Саат 8ден 2ге чейин. Рахмат. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.